Бизнеске өтө ыңгайлуу болгон объездной чоң трассасынын жээгинде 5 соток жер аянтында жайгашкан төрт бөлмөлүү үй, эки 40 тонналык контейнери менен шашылыш түрдө, туугандар, 75 000 доллар кеми бар деп сатууга чыкты, туугандар. Көрдүңүздөр, бул жак жагы уже жолго чыккан эмес, жолдун жээги. Чыга турган жерлерди баардыгын алып бүтүрүп койгон азыр. Мына столбанын тушун көрдүңүздөр, ушудан бери бул жака чейин примерно ошол тротуардын орду экен. Анан андан ары ошол алты тилкелүү жол курулуп жаткан учуру, туугандар. Кудай буюрса, жакынкы күндөрдө ушул жол бүтүп калса, бул тарабында бизнести дүңгүрөтсөңүздөр болот экен, туугандар. Төрт бөлмөлүү үйү, анан ушул эки контейнер менен шашылыш түрдө 75 000 доллар кеми бар деп сатууга чыкты, туугандар. Кааласаңыздар, азыркы учурда ушул хозтовар саткан место, магазин кылып иштетет экен. Кааласаңыздар, ушул товарлардын акчасын берсеңиздер, ушул товарларды дагы сиздерге калтырат экен, туугандар. Же болбосо товарларын да алып кет десеңиздер, алып дагы кетет экен. Негизинен ушул контейнери менен төрт бөлмөлүү үй сиздерге 75 000 доллар деп сатууга коюлду, туугандар. Тагыраак айта турган болсок, күн чыгыш жагы ошол Теңдиктин светофору болуп калат, анан күн батыш тарабы болсо Калыс-Ордо конушунун светофору. Экөө ортолукта жайгашкан, ушул жолдун жээгиндеги таза 5 соток жер аянты, туугандар. Кыскасы, бул жерде кааласаңыздар, май алмаштыруучу жай же болбосо бир продуктовый чоң маркет, кыскасын айтканда, же ушундай хозтовар, жанагы авто сервистерин саткан дүкөн ачсаңыздар болот экен да. Келиңиздер, бир катар көрсөтүп коелу. Бул жагында чек арасы тетиги ошол аркы контейнердин жанында пескоблок менен тосулган, ошодон бери сиздерге карайт, туугандар. Анан бул жак жагы болсо ушул үйдүн артынан эле ушул жерден бери сиздерге карайт. Ушул жерге лестницадан эле түшүп чыгып, ушул жерде бизнести дүңгүрөтсөңүздөр болот экен, туугандар. Көрдүңүздөр, бул жакта очок бачок, кыскасын айтканда, ушу товарларды дагы сатып алып калсаңыздар болот экен, акчасын берсеңиздер таштайт. Бул жагында азыркы учурда төрт бөлмөлүү үйү бар, туугандар. Анан таза суусу ушул үйдүн астынан чыгып турат, мынакей. Же болбосо ушул жерге дагы бир чоң особняк салып алам десеңиздер дагы, бош орундугу турат ушул жакта, көрдүңүздөр, мынакей. Ушул жерге дагы бир чоң үй салып алсаңыздар болот. Баардык ушул атарап чети тосулган 5 соток жер аянты шашылыш түрдө 75 000 доллар кеми бар деп сатууга чыкты. Объездной чоң трассасынын жээги. Кыскасын айтканда, колуңуздардан келген бизнести гүлдүрөткөнү ыңгайлуу, туугандар. Көрдүңүздөр, ушул эки контейнер пустой контейнер болуп сиздерге калтырылат төрт бөлмөлүү үйү менен. Ушундай бизнеске ыңгайлуу жер издеген дос тууган тааныштар болсо, видеону тезинен жөнөтүп коюңуздар. Эгерде өзүңүздөр алып иштетем десеңиздер дагы, өтө сонун объездной чоң трассасынын жээгинде болуп калат.